Заман кандай, заң кандай, залкарлар өткөн аргандай, манасчы чорчу кыякчы төкмакын ырчак таңдай, эл ичи өнөргенчи дейт эзелкилер айткандай демекчи. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эл ичинен тандалып чыккан элдик таланттар, анын ичинде таланттуу апалар, ар дайым биздин таланттуу апалар телепрограммасына келип маек курат. Бүгүн дагы таланттуу апалар телепрограммасы сиздердин назарыңыздарда. Мен энемди көрбөй калсам сагынам, мен эркелеп чыккым келбейт жанынан. О адамдар биз энени сыйлайлык, эне ыйык, эне кымбат баарынан дейт. Ата-энебизге канчалык мээрим төгүп, аларга жылуу сөз айтсак аздык кылат. Ошондуктан өзүңүздөр билгендей, жаз айы айымдардын майрамы десек болот. Жаз айы негизи эле ушул март айы майрамга бай айлардын бири. Анын ичинде мынакей ыйык Рамазан айы, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Ал эми бүгүн студиябызга келген кадырлуу мейманыбыз бар. Бүгүн да таланттуу апалар телепрограммасында кененирээк маек кылабыз, чыгармачылык жөнүндө кененирээк сүйлөшөбүз. Бүгүн студиябызга кайсыл конок, кайсыл мейман, кайсыл таланттуу апа келди десеңиздер, Аксы Ак элечек апалар тобунун жетекчиси, жоокерлердин энелер комитетинин Чүй областы боюнча өкүлү Роза Турдалиева студиябыздын кадырлуу мейманы. Кош келиптирсиз. Рахмат. Розача, студиядан көргөнүзгө кубанычтабыз. Бүгүн мынакей ушул таланттуу апалар телепрограммасында чыгармачылык жөнүндө кылып жаткан эмгегиңиз жөнүндө кененирээк маектешели дедик. А дегенде биздин көрүүчүлөр менен бир амандашыңыз. Ооба бакыт, урматтуу биздин айымдар келе жаткан Ноорус майрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Ошондой эле үй бүлөңөргө ийгилик, үй бүлөңөргө бакыт, бала чакаңыздын алдында жакшынакай ушу таланттуу апа болуп, сүйүктүү эне болуп жүрө бериңиздерди каалаймын. Учурда ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр билгендей республика боюнча бизде таланттуу апалардын саны көп. Бардыгы ошол эл арасынан чыккан, мамлекетте кызматта иштеп, пенсия жашына келгенден кийин мына ушул ырдап, дагы да болсо маданиятыбызга өзүнүн салымын кошкон апалар, алардын катарын толуктаган мына ошо Аксы жергесинен чыккан, Кербен шаарынан чыккан Аксы апалар тобу бар. Розажы, мына ошол алгачкы сурообузун Аксы апалар тобу жөнүндө баштайлык сөздү. Топ кайсы жылы түзүлдү? Быйыл канча жашта? Анан кандай ийгиликтер жаратасыздар, кененирээк айтып берсеңиз. Бул топту биз 14-жылы уюштурганбыз. Биздин апалар тобунда 11 апа катышат. Быйыл Кудай буйрса 10 жылдык юбилейибизди өткөрүп алсак деп аракеттенип атабыз. Анан эми бул топ түзүлгөндөн кийин изденүү өтө көп болот экен. Топ түзүлгөндөн кийин бул апаларыбыз дагы тынч отура албай калат экен. Ырдагысы келип эле ушу эки жакка баргысы келип, элди көргүсү келип, башка элдер менен, башка тиги облустар менен катышып, ошондой эле азыр өсүп келаткан жаш муундарга өзүбүздүн акыл насаатыбызды айтсак, өзүбүздүн бир талантыбызды көрсөтсөк деген эле ушундай бир изденүү менен алектенип калышат экен бул апалар. Мына ушул жакшынакай изденүүлөрдүн аркасында биздин Аксы апалар тобу көп жетишкендиктерге жетиштик. Элдин сүймөнчүлүгү болдук. Биздин Аксы жергесинде 12 айыл өкмөт бар. Мына ушул 12 айыл өкмөттүн ар кандай иш-чараларына бизди чакырышат. Мындайча айтканда, ушу Аксы апалар жок жерде мындай мероприятие өтпөйт да, шаң жок да. Ошондой эле биздин апалар азыр 10 жылдык аябай жакшы даярданып атышат. Күнүгө репетиция. Ошону такыр мындай как будто эртең менен ишке келип аткандай даярданышат да. Жоопкерчилик менен ушундай ушу уят болбой эле ушу 10 жылдык мээнетибизди элге көрсөтөлү дешип ушул аракеттенип атышат биздин апаларыбыз. Жакшы. Айтып калбадыңызбы, Аксы апалар тобу ошол Аксы жергесинде 12 айыл өкмөттө өзүнүн кадыр баркы барды. Мен ойлойм, Аксы апалар тобу биздин 7 каналдагы орду чоң. Себеп дегенде биздин ар бир иш-чараларда, ар бир майрамдык кечелерде Аксы апалар тобу бардык иш-чараларга активдүү катышат. Өзүңүздөр билесиздер, Аксы менен Бишкектин аралыгы алыс, бирок ошентсе да Розажа, Аксыдан Бишкекке тиги айылдан бул айылга баргандай эле кирип келишет. Апалар абдан активдүү, ынтымактуу. Ушул 10 апа деп атасыз. Сиз менен топ калган 11, негизи эле ушул бир топту жетектеш кыйын бекен. Себеп деген жоопкерчилик деген бар. Апалардын кыялары башка.
Анан баягы жаш бала эмес, алар тарбиялап койгончу. Бул эми эң биринчи бул апаларды түзгөндө чындыгында оор болду. Жаңы башталган. Жаңы башталганда оор болду. Үчүн дегенде бул апалар бул маданият чөйрөсүнөн алыс болгонда булар эч качан эфирге келип сүйлөбөгөн, сахнада туруп ырдабаган, колуна микрофон кармабаган, жанында коштоп жанарки аккордеончунун жанында турбаган. Анан баягы ырдаганда дагы биз баягы отуруштарда, тойлордо эле ээн эркин ырдап жүрүшкөн да. Көнүп калышканда. Анан бир аз ушул жагынан кыйыныраак болду, бирок бара-бара баягы менин апаларым өтө мындай зирек экен да. Же мунорки маданият чөйрөсүнө действительно ушундай жан дили менен берилди билбейм, тез эле аралашып кетти. Тез эле тартипке көнүп калды. Анан нары жагы мындай деп ойлойм да, баягы группада тартип болсо, бир адамды укса, иш алдыга жүрө берет экен. Анан менин группамда апалар арасында тартип өтө күчтүү. Бай мен жоокерлер, ненелер комитети болгончу мен солдаттар менен иштеген үчүн буларды мен солдаттарды аябай тарбиялайм. Тур дегенде туруп, отур дегенде отуруп. Отур дегенде отурушат. Ушундай апалар айтып калат, 2 мүнөттө кийинип сахнага чыккан тимеле бир азап турбайбы? Бул эмелерди, тиги артисттерди сахнада жөн эле жыргап эле, ырдап эле турушат деп ойлодук эле. Бул кийинип чечинген бир баракет турбайбы дешип, аябай ушундай күлүп калабыз да өзүбүзчө. Азыр көнүп калды эми 10 жыл болуптур. Эми көнүп калышты. Эми мындай айтканда, өзүң айткандай биздин кемпирлер профессионал болуп калды. Азыр биздин апалар бир эле сахнадан өздөрүнүн өнөрүн көрсөтпөстөн азыр эл арасында тойлордо жар айтып азыр чыгып атабыз. Апалар чыгып атабыз. Тойлорго чакырып атат, бизди кыз азатууга чакырышат. Ушундай 60 жылдык тойлор, ушундай тойлорго бизди чакырышып, ошо биз менен азыр иш алып барып атышат. Бизде көп чакыруулар болуп атат. Бул деген эме деп айткым келет, бул биздин уже баягы элдин катмарына сиңип, уже эл оозунда болуп калганыбыздын биринчи белгиси деп ойлоймун. Туура, анызда бар. Бирок бир чети баягы ар бир киши той өткөрүүдө бир жакшы тилек, максат менен өткөрөт да. Мүмкүн ушул апалардын батасын алалык, апалардын бир жакшы жактары жоксун. Себеп дегенде мына өзүңүз айткандай, бардыгыңыздар ошо мамлекеттик кызматтарда иштеп, бардыгыңыздар ошол балдарды чоңойтуп, бараңыздарда баатыр энелер бар. Мүмкүн ырымдап дагы чакырышы мүмкүн, а? Ооба, бакыт, туура айтасың. Бул мисалы үчүн бизде мынорки 60 жылдык юбилейди көбүрөөк чакырат үчүн дене биздин возрастыбыз, жашыбыз ошо поколение туура келет окшойт да. Баягы апасын 60 жыл, 70 жыл болсо, 100 жыл, 90 жыл болсо, баягы кемпирлер коштоп элечек менен, улуттук кийим менен, элечек менен коштоп, анан 60 жылдыкка арналган 60 жаш деген ырыбыз бар. Анан 70-80 жашка эме кылган ушу карылар жөнүндө мындай ырларыбыз бар да, ошолорду алып чыгып, элге көрсөтүп, жетелеп алып чыккан эле бул эл арасында аябай кызык окшойт да. Ошон үчүн ооба, ошон үчүн көп неме кылып атышат, бизди чакырып атышат. Анан жанагы азыр тиги кыз узатууда жанагы бир эле кыз жетелеп чыгып эле теретип коюп атпайбы? Ал биз болсо кыргыздын улуттук илгерки салтын колдонуп атабыз. Азыр кыз узатуунун эме кошок айтып, жанагындай кыз узатуудун малында кошок айтууну, чач өрүүнү ошолорду колдонуп атабыз да. Мына жакында эле биз Ташкөмүр шаарына барып келдик. Ташкөмүр шаарына барып, ошо жана кыз узаттык эле. Ошо кыз узатып атканда, жана кызды жөнөтүп аткандагы кошокту айтканда, бул элдин баары баягы чымын учканда угулуп тургандай кабыл алышты да. Башкача кабыл алышты да. Ушундай да болот турбайбы? Дене дүркүрөйт. Дене дүркүрөйт деп. Анан бир жагын айткан, кээ бирлери баягы заман азыр баягы башкача болуп атпайбы? Кээ бирлери мындай кабыл алышты.
адам өлүктү чыгарганда ушинтип айтат го. Бизде эми азыр баягы баарыбыздын түшүнүгүбүз болуп калганда бир өлгөн үйдө баягы кошок айтат дегенчи. Бирок илгерки салт бар, кызды узатканда кошок айтуу. Ооба. Анан биз жана кызды сылап, жеңдердин арагында туруп, кемпирлер биягында туруп, кыздын чачын өрүп сылап, жакшына кайгылып анан сөздүн маанисинен анан элдер түшүнүштү. Эшикте турган биз боз үйдө узаттык да. Анан сыртта тургандар багы биздин ырдаган баягы кошогубуздун сөзүнүн маанисинен түшүнүшүп, анан эшикке чыккандан кийин баардыгыбызга аябай жакшынакай батасын беришип, анан аксакалдар айтты, мына деди. Кыргыздын салты. Мына кыргыздын салтын ушу деп айткыла. Мына ушундай болот деп аксакал чалдар ошо батасын берип, кемпирлерге аябай жакшы батасын берди. Жакшы. Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, биз ушул талант тапуулар менен эмне сыймыктанабыз? Биздин ушул унутта калып бараткан, Роза айткандай, кыз узатуу, уулду бешикке салуу, тушоо кезүү, сүннөт отургузуу, дагы башка кыргыздын бир ырым-жырымдар көп. Ошол жерде кандай тартипте өтүш керек? Мына ошол биздин талант тапуулар жайылтып келет. Ошол эле убакта биздин ак элечекти башынан түшүрбөй кийип, аны көргөндө дагы бир өзүнчө сезим пайда болот да. Кыргыздын айымдары ушундай айым турбайбы? Кыргыздын апалары ушундай апалар турбайбы депчи. Мына ошол сиз айтып аткан көрүнүштү биз интернеттен да көрүп калганыбыз бар. Чындыгында кыз узатууда сиздер ошол акс апалар тобу бир ресторанда, тойгонодо ырдап киргениңиздерди биз көргөнүбүз бар да. Интернетке чыккан, ал жерде жакшы ой пикирлер калтырылган, ой пикирлер жазылган. Бул да болсо мына ошол акс апалар тобунун жетишкендиги десек болот. Анан Роза эже чыгармачылык жөнүндө, аксыл апалар жөнүндө сүйлөштүк. Анан акс апалардан сырткары дагы өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды жөнүндө азыр кененирээк сүйлөшөлү. Мына ошол чыгармачылыгыңыз менен сүйлөшөрдүн алдында бир жакшы клипке кезек берели. Жалпы биздин телекөрүүчүлөр акс апалар тобунун жетекчиси Роза Турдалиеванын бир жакшы клибин көрөлүк. Андан кийин биз апабыздын чыгармачылыгында болуп жаткан ийгиликтер боюнча кененирээк сүйлөшөбүз. Жаз келсе кайтып келер, жаштыгың өтүп кетсе, кайтарып кимге берер? Болгону булгамы бир собол жүрүк эсе, өмүрлөр өтүп кетер. Жылдан жылга самайлар агаргансың, жаштыгым жазда эле өзгерип саргайгансың. Өмүрдүн барактары бат-баттан айрылгансың. Өкүнүп күткөн менен өткөн күн кайтмак беле, табигат табышмагы жалынсаң да сырларын ачмак беле.
тойға табышмағы жалынсаң да сырларын açmak biri. Ардак телекөрүүчүлөр, анакей бир жакшы чыгарманы уктук. Мына ошол ак сапылар тобун жетектеп гана жүрбөстөн, Роза эже көп иштин үстүндө иштеп жатат. Ошол эле убакта дагы бир база белгилүү айта кетчү нерсе, ушу кыш айларында Россияга чейин кетип калат апабыз. Ал жакта да жөн жүрбөй, элечегин алып, кырларын алып, ошол жакта да бир жакшылык тойлорго кызмат кылып калгандары бар. Роза эже, мына ошол топтон сырткары дагы өзүнчө баягы клип тарттырып, чыгармачылык менен иштеп жүрөсүз да. Учурда Куржунда канча клип бар өзүңүзгө таандык? Апалардан сырткары? Клиптердин бир 7-8 клиби бар болуш керек. Азыр бизге келген маалыматтарга караганда, бүгүн биз сиздин 5 клибиңизди ушул теледен берет экенбиз, Талант Табылар телепрограммасынан. Анда 7 клип бар экен да. Бул баягы сиздин баягы чыгармачылыгыңызда өзгөчө болуп, бир жакшы клиптерди чыгарып келесиз го. Анан апалар айтып калбайбы, биз деле чыгарбайлыбы? Өзүңүздүн топтогу апалар. Сен өзүңчөлөрдү бересиңби деп калышпайбы? Жок, биз клипти мен жеке тарттырам, ошондой эле биздин байбичелерибиздин менен чогуу, группа менен чогуу тартылган клиптерибиз да бар. Өтө чоң, көп клиптерибиз бар. Үчүн дегенде, мына өзүң билесиң, өзүңөр барып 7-чи канал тартып келдиңер, Батыш Ата деген жерибизден клип тарттыңар. Ошондой эле былтыр 23-чү жылы жалпы Жети Дубандагы шайыр апаларды чогултуп той кылганымда, ошол маалда дагы ошо Жети Дубандагы апалардын арасынан кошулуп дагы клип тарттырганбыз апалар менен. Бул менин группамдагы апалар менен деле клип өтө эле көп. Ал топ менен, Ал топ менен дагы аябай көп клиптерибиз. Эми үчүн дегенде мен апаларымдын өзлөрүнүн талабы ошондой. Клип тартылып, телевидениеден көбүрөөк чыгып, анан ушу башка айылдар менен, мисалы Талас менен, Ош менен, ушу Жети Дубандагы апалар менен ушу карым катнаш кылып, ошолор менен биргеликте ушундай съемка кылганды өтө жакшы көрүшөт. Чогуу биргеликте. Чогуу биргеликте. Азыр айтып калгансызбы, 23-чү жылы ошол Аксы жер кезинде бир чоң той болду деп. Мына ошол Аксы апалар тобунун жетекчиси Роза Турдалиева жана ошол топтун мүчөлөрү Аксы жер кезинде Батыш Ата деген эзал жайында чоң той өткөрүшкөн. Такта айта кетейин, ал жерде республика боюнча 600 апаны бир күнбү, 2 күнбү? 3 күн. 3 күн ошол жерде 600 апага сый көргөзүп, аларды телеге тартып, аларга клип тартып, жатаканасын, ичкен жегенин бардыгын ошол Роза Турдалиева өзү уюштурган. Быйыл дагы уюштурасызбы бизде баралы? Кудай бурса, мына быйыл 10 жылдык кылам деп атам. Ошо 10 жылдыкка дагы ошо ниетим бар. Жети Дубандагы апалар чакылып бир той берип ушуларга. 600 же андан азыракпы? Андан азыраак. Андан азыраак. Сизди жалпы көрүп жаткан таланттуу апалар ойлонуп калыптыр, биз да барат экенбиз да, бирок эми ченелүү сиздердин баарыңыздарды батыра албайбыз. Ошондуктан 4 топ болсо болот. Россияга барып каласыз. Ал жакта бала чака бар, неберелер бар. Ал жака барганда улуттук баш кийимиңизди кийип, бир майрамдык иш-чараларга, концерттерге катышып калып атасыз. Кече жакында эле ушул Россия мамлекетинен бир жакшы сыйлык алдыңыз. Анан ал жактагы бир башка улуттар кандай кабыл алат биздин ырларды, улуттук кийимдерибизди? Ооба, мен баягы бала чакам азыр ушу Москвада жүргөнүнө байланыштуу кээде барып калам. Анан баягы балдарымдын чоң иштегендери, тааныштар бардык тең баягы мен баягы маданият чөйрөсүндө жүргөнүмө байланыштуу, анан клиптерди жана ырларды көргөнүнө байланыштуу, анан кээде той болуп калса атайын мени чакырышат. Анан ошо Москвага кетип атканда атайын эле билмеш кийимимди алып алам. Көтөрүп алам. Ошо кийимди алып барам, анткени мен билем, ошо Москвага барсам дагы мени обязательно ошентип чакырып, ошо тойлоруна, жакшылыктарына күбө кылып ошо жерге ырдатат. Кызатууна кызытып ырларын ырдап берем. Сүннөт тойлуга чакырышат, ошондой эле жана айткандай ошо юбилейлерге чакырышат. Анан ошого жараша жазылган ырларым бар. Ошого жараша ырдап Москвада дагы жөн жүрбөйм. Ал жакта жакында ошол мына
жаңы жылдын алдында же жаңы жылга Жаңы жылда, кийинби жаңы бир жылда, сыйлык ооба. алдыңыз мекендештер тарабынан. Анан ал сыйлыкка ким көрсөткөн, анан ал кандай сыйлык? Бул сыйлык мен буларки маданият ушу чөйрөсүнөн башка дагы жана өзүң айтып кеткендей энелер комитетинин Чүй Бишкек региону боюнча өкүлү болуп иштеймин. Ошондой эле Москва Кыргызстан кайрымдуулук фонду дагы жетектейм. Биздин баягы Кыргызстанда миграцияга кеткен биздин угул кыздарыбыз бар эмеспи? Баардыктар Москвада эмгектенишет, бала чакасын багышат, ата энесин багышат. Ошо миграцияда жүрүшүп, кайрымдуулук менен алектенишет. Ар жумада ушу кайрымдуулук өздөрүнүн Садовод деген коому бар. Торговый центр Москва деген коом бар. Мына ошол жерде 2000ден ашык 3000ге жакын ушу биздин кайрымдуулук фонд толуктаган биздин балдар кыздарыбыз бар. Анан ал алыста болгон үчүн алар фондду топтогондон кийин аларды дагы баягы керектүү жерге жеткизип, бардыгын порядкалап, бардыгына баш көз боло турган адам керек экен да. Анан ошол жерден мени ушу кыздар 10 жыл 15 жылдан бери ошо Москва кайрымдуулук фондуна иштесе, ошол жылдан бери эле мен деле булар менен кошо алектенип эле, булар менен кошо эле ушулар чогулткандарын ар жерге жети дубанга тапшырып, ушу бардыгына тийиштүү жерлерге, ушу керектүү жерлерге, жанагындай муктаж болгон жерлерге бардыгына алып барып, ушундай ошо мен миграцияда жүргөн жана кайрымдуулук фондунун кыздарынын ишин, ошолордун кылган мээнетин туура так тартип менен ошо жети дубанга таркатып, ушулар менен кошо алектенип иштейм. Сиз Кыргызстанда? Мен Кыргызстанда иштейм. Алар Москвадан саат, мен бир Кыргызстанда иштейм. Анан ошол менин ошо эмгегимди баалашты окшойт. Ошо Москвадагы миграция мекемеси болот. Ошо миграцияда мен ишимди баалап, быйыл Российско-Киргизское содружество деп коен мекендеш деген орден менен сыйлашты. Ошол Кыргызстандан барып, Москвадан мен ошо мекендеш деген орден алып келдим. Жакшы. Мына ошол сыйлыгыңыз менен дагы куттуктайбыз. Эми сиздин алган сыйлыктарыңызды азыр айтып отурсак, чындыгында арбын. Анын баарын санап отуруштун кереги жок. Эң башкысы ден соолукта болуп, ушундай дагы мамлекет тараптан, коом тараптан, дагы бир уюмдардан жакшы сыйлыктарды алып жүрөрүңүз. Эми сыйлыктар боюнча сөйлөшкөндөн кийин дагы бир сыймыктарыңызды берелик. Биздин көрүүчүлөргө дагы бир жагымдуу чыгарма Роза Турдалиева апабыздын аткаруусунда жаңырсын. Андан кийин биз маегибизди улантабыз.
саған урданы кайгылы тактыр тойбайлы карылы соң турбайбы кадырман болуп балдардын төрүндө эле чарда пырдайлы ай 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 төрүндө эле чарда пырдайлы ай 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 төрүндө эле чарда пырдайлы төрүндө эле чарда пырдайлы. Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, Роза эженин ийгиликтери, аны менен катар эле чыгармачылыгындагы жараткан ырлары боюнча өзүңүздөр көрүп күбө болуп атасыздар. Кайрымдуулук деп мына ушул клиптен мурда сүйлөшүп калбадыкпы? Кече ушул март майрамына карата, айымдардын майрамына карата нарын жергесинде кайрымдуулук кылып жүргөнүңүздү көрүп калдык, байкап калдык. Акырын барып келип иштеп атасыз. Ал жака кайсы жерлерге барып эмне иш-чараларды өткөрүп келдиңиз? Мен андан нарындан мурун тиги Ысык Көл облусунда тиги Ак Суу районунда 250 ДЦП айым бар экен. Ошо 8 марттын алдында ошо айымдарда куттуктап, биздин ар кайсы жети дубанда апалар көп, колу узун эмеспи. Анан ошо Ысык Көл облусунун шайыр апаларын чакырып, ошол Ак Суудагы инвалидный дом экен, 250 адам экен, ошолорго концертный программа менен ошондой эле ошо кайрымдуулук жөнөткөн Садовод кайрымдуулук фондунун кыздарынын белектерин алып барып тапшырып келдим. Андан келгенден кийин эле ошо Нарын жергеси не бардым. Нарын жергесинде ошо бул жолу району деп коет экен, ошо бардык мектептер району ошо бардык мектептердеги эми мүмкүнчүлүгү чектелген, ар кандай шарттар менен аз камсыз болгон үй бүлөдөгүлөр бар экен. Ошолорду балдарды бир ушу Ноорус майрамынын алдында бир кичине жакшынакай бир көңүл маанай тартуулап коеюнчу деп эле жанаркиндей индом жанаркиндей карылар үйүнө бара бербестен ушу биздин өзүбүздүн ушу мектеп окуучуларындагы ушу бир жакшы ушу Ноорус майрамы менен алдыңкы окуучулар бар. Ушундай бир жакшынакай программа менен ушу Нарын жергесине, Нарынга, башка ушундай иш-чарага барып келдим. Абдан ыраазы болушту бардыктан. Ушундай райондук акимдин атынан грамоталар тапшырылды. Мен өзүмө грамота тапшырды. Ошондой эле ошо Маска жергесинде Садовод кайрымдуулук фондунун кыздарынын бардыгына тең грамота тапшырып, ошо берип коюңуз деп. Ыраазычылыгын деп берип коюңуз деп аким өзү тапшырма берип, ошону тапшырып койду. Жакшы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай биздин апалар бир эле ошол ыр менен алек болбостон, эми биздин өзүңүздөр билесиздер, биздин талант апалардын бардыгы иштеп, учурда пенсияда, анан пенсияда деп үйдө отуруп албай, ошо менен катар эле ырдап, аны менен катар бардык коомдук иштерде, бардык маданий чыгармаларда, маданий иштерде өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп келет. Алардын катарында Роза эжекебиз да бар. Мынакей бир эле ыр менен алектенбестен ошол эле убакта жокерлердин эл комитетинде иштеп, аны менен катар эле мына ошол кайрымдуулук фондунда иштеп, тыным жок экен да азыр сизде. Тыным жок. Анан ошол баягы Ак Сууга бардым деп калбадыңызбы? Ал жерде бир өзүңүздүн дагы бир иш-чараңыз бар. Мен апам жапкан нанды сагындым деген, бул жокерлерге үйдөгү тамакты, апалардын даамдуу борсогун, каттамасын, каламазын берип, мына ушундай иш-чараларды өткөрүп келесиз. Бул иш-чаралар кайсы жактарда өтүп атат азыр? Бул иш-чаралар негизинен бардык жети дубандагы бардык эле биздин кыргыз армиясы кайсы жерде болсо ошол жердин бардыгына өтүп атат. Буга биздин талант апалар катышат. Буга биздин талант апалар катышып атат. Быйыл мурун Түштүк жергесинде көп болгон. Түштүк жергесинде көп болгон, Түштүк жергесиндеги апалар ар дайым ошо биздин жокерлер менен тыгыз байланышта болуп турган. Ал эми Түндүк жергесине мына Кудай буйрса быйылдан баштап ошого басым жасап
быйыл ушу түндүк чергесинде мына жакында балыкчыга барып тартып келдик, апам жапкан нанды сагындым деп. Кой ташта болдуңуздар? Кой ташта болдук, МЧСта болдук, тиги наркы азыр эми Токтогулда да болуптур. Токтогулда, Кара көлдө болдук. Көп жерлерде болдук. Анан дагы көп жерлерге план түзүлүп, биздин апалар даярданып атышат. Биз бул алдыда 9 май, 1 май ушундай анан жоокерлердин өздөрүнүн туулган күнү деп коет, була день части деп коет да. Ошол күндөргө дагы бизге уже баягы телевидение аркылуу тартып көрсөтпөдүкпү? Ошону бардык баягы аскер кызматкерлери көргөндөн кийин уже буга аябай суроо талап көбөйүп, бардыгы кызыгып атышат. Мен өзүмө звонок кылышат: апа, бизге качан келесиз? Биз деле апабызды сагындык, биз деле нан сагындык деп тамашалашкан ушундай немелери бар да. Бардыгына барабыз деген ушу ниеттебиз. Бардыгына жетишебиз. Мына ошол 7 канал ошол Кой таштагы аскер бөлүккө барганыңыздарда барып атайын чагылдырып келдик. Ал жерге мына өзүм барган киши катары абдан жакшы болду. Элайым тобу менен биргеликте Розажен жетекчилиги алдында ошо Элайым апалар тобу бүт өз колуна жасашыптыр. Каламазы, каттама, борсок, нан, керек болсо булочкасынан баштап бардыгы өздөрү жасап, анан ошол жерде 118 аскерге биздин апалар колуна баягы кадимки эле сүзмөдөн сары майды салып, жупка салып, эмне деп коет ошону, тамактын атын? Илгерки ошо гүл азык да, ушундай кылып. Мына ушундай аскерлерге берип келет. Бул дагы апалардын жетишкендиги десек болот. Розаженин кылып жаткан иштери, алдыда кыла турган иштери көп. Аны менен катары эле мына ошол 7-каналдагы Мекен жана мен программасында ар дайым биздин Розажен аксакал катары биз менен чогуу жүрөт. Бардык иш-чараларга активдүү катышып келүүдө. Бүгүн да ошол студиябызга чакырып, Розажеден дагы кененирээк баарлашалы деп чакырганбыз. Азыр Розаже дагы бир чыгарманы берелик. Себеп дегенде биздин көрүүчүлөр ырыккузу келип аткандыр мүмкүн, Булурду ким ырдайт десеңиздер, кайрадан эле биздин студиянын коногу Роза апабыздын аткаруусунда кабыл алыңыздар.
Ынтымак жакшы, ынтымактуу журт жакшы, кадырлашкан калк жакшы да каада урмат салт жакшы дейт. Салтыбызды, каада салтыбызды, өнөрүбүздү, талантыбызды көрсөткөн таланттуу апалар. Мына ошол таланттуу апалардын арасында Роза эже уус чеберлери, баягыл эмне деп коет, баягыл балдарды көрө калган эмне деп коет, табып деп коебу? Иши кызда ар кыл таланттардын эзи бар да. Ошонун ичинде эле сайма сайганы бар, ошонун ичинде эле шырдак шырганы бар, элечек орогону бар. Сиздердин топто, Аксапалар тобунда эмнелер колдон келет? Мен Аксапалар тобуна биринчи жаңы кастинг менен бул апаларды чогулткам да. Өзүм Аксы райондагы мэриянын аялдар кеңешинин төрайымы болуп иштейм ушуга чейин. Анан бул шайыр мен ак элечи апаларымды көп тармактуу апалар да. Булардын ичине обязательно жанагы кол өнөөчү болуш керек. Эмне үчүн дегенде бул аялдар кеңешинде бизди выставкаларга чакырат, ар кайсы жерге чакырганда, ар тармактан чакырганда ошол апалар ар тармактуу апаларды алып барып катыштырышым керек. Өзүң айткандай чын эле биздин апалар кол өнөөчүлүк менен эме кылат. Анан бизде өзгөчөлүгү, бизде Орункулова Ижабат деген апабыз бар. Бул баатыр эне. Бул апа тери менен алектенет. Тери, тон. Тон, тебетей, тон жанаркинде чырмыйлар, ошо тон менен алектенет. Бул өтө абдан өзгөчөлүгү. Ошондой эле Азыркы убакта жок кез андай. Ал жок да. Анан Ашырова Сейитбү деген апабыз бар. Ал жанаркинде сокмо деп коет. Жана боз үйлөрдүн ленталары жанагындай болот да, ошо боз үйлөрдүн эмеси менен неме кылат, алектенет. Ошондой эле Жаннат деген Турдумаматова Жаннат бул өзү колунан көөрү төгүлгөн куракчы. Уус куракчы, колунан көөрү төгүлгөн уус куракчы. Анан ошондой эле биз баягы Сары Челек жакын, ана Батыш ата, анан өзүбүздүн Баба ата деген жерлерибиз бар. Баягы биз тоого жакын болгон үчүн баягы дары чөптөр бизде кенен болот экен. Анан ошо дары чөптөрдү эле билген адам болуш керек экен. Анан мына ушул дары чөптөр менен биздин Эгембердиева Сулукан деген өзү музыкадан сабак берип, бул апа 45 жыл мугалим болуп иштеп пенсияга чыккан. Мына ушул апа ушу дары чөптөр менен алектенет. Ушундай бир мен апаларым ушундай бир ар тараптан таланттуу. Акча жагын, акча маселесин, каржы маселесин сиз карап турасыз. Тигил жактан алып, бул жактан. Акча маселесин эми биздин балдарыбыз аман болсун, бакыт. Балдарыбыз аман болсун. Ошо биздин уулдарыбыз, кыздарыбыз аман болсун, ошо биздин спонсорлорубуз. Анан эми көбүрөөк, чоңураак жанагындай чоң мероприятие кылганыбызда биздин Кербен мэриясы абдан жакшы жардам берет. Ушу жанагы 600 адамды той бергенде биздин депутаттар менен ушу биздин Занидин Эгембердиевич биздин мэрибиз абдан чоң көмөк көрсөтүп, тикесинен тиктер ушуп, ушу депутаттар ушул меймандарды ар бири даже кегерлери кыздар өздөрүнүн үйүнө алып барып сыйлашты. Ошондой. Жакшы, ар тараптан таланттуу экен. Керек болсо, мен ошол билбейт экенмин. Дары чөптөрдү дагы биздин апалар өздөрү жасайт экен. Дары чөптөр. Заматсыздар. Мындай атайы ошо жанагындай пакеттерди, азыр жана аптечный пакет болот го. Ошондой өздөрүнүн инициалы менен ошондой чөптөрдү жазып, булбуга деген ошондой чөптөр эме пакеттерге салып дарыларды неме кылышат. Анан ошондой эле биз баягы биздин Аксы элинде биз жакта кайналы деп коет. Бул жакта түндүктө кара өрүк, слива деп коет экен. Бизде ошо Аксы элинде слива, кара өрүк абдан өнүккөн. Бизге даже Турциядан, башка мамлекеттерден келип ушу кара өрүктү алып кетишет. Мына ушу кара өрүк боюнча биздин Сулукан деген апабыз бар. Ошо кара өрүк боюнча жанагындай иш кылат, сушилка ушундай болот. Ошо кара өрүк боюнча дагы биздин апалардын өзлөрүнүн ошондой
иш эмеси бар, ишканалары бар. Азыр ошол Аксы жергесинде ошол кара өрүктү кургатып, аны бир башка мамлекеттерге экспорттоо боюнча Аксы жакта алгылыктуу иштер жүрүп атат. Алардын катарында биздин Сулукан апа дагы бар экен. Ал дагы Сонунбү. Сонунбү апа. Сонунбү апа да бар экен. Чындыгында мунун баары эмгек, азыркы убакта жөн отурбаш керек. Баягы апалар канчалык базып турса, кан жүгүрүп турат. Сиздер ар бир иш-чарага барганда сахнага чыгып, сахнадан түшүп, баягы формаларды көтөрүп алып, таксиге түшүп, автобуска түшкөн бунун баардыгы сиздерге пайдалуу десем болот. Бир чети көңүл ачылат, көңүлүңүздү резалат. Мунун баары сиздерге пайдалуу нерсе. Анан дагы бир суроо бере турган суроо. Мына ушул таланттуу апалар телепрограммасы башталгандан бери биз менен чогуу жүрөсүз, баардык маданий иш-чараларга катышып келесиз. Сизди ушул таланттуу апалардын кубантканы эмне азыркы убакта? Кандай ийгиликтерге жетишип атат? Жалпы эле республика боюнча таланттуу апалар алдыга жылып, күндөн-күнгө баягы ырлары жаңырып, формалары жаңыланып, эмнеси менен кубантат? Бул таланттуу апалардын мына программасы чындыгында азыр абдан алдыга жылып, азыр өтө мындай муну сахнага көнүп, кийимге басым кылып, өзүбүздүн жүрүш турушубузду оңдоп, ушундай бир маданиятка, өзүбүздүн мындай бир жашнакай бир өзүбүздүн жүрүш турушубузду оңдоп, ушу элге жашнакай болуп көрүнүп атабыз да. Бул таланттуу апалар тобу биз билбеген нерсени башка апалардан, мисалы үчүн Таластын апаларынан үйрөнүп атабыз, Нарынын апаларынан үйрөнүп атабыз, Баткен апаларынан үйрөнүп атабыз. Биз жакта болбогон салттарды, биз жакта болбогон жанагындай көп иштерди бири-бирибизден үйрөнүп, бул ушундай баардыгын бириктирген, бири-бири менен катыштырган, биринин өнөрүн бирине тартуулаган, биринин менталитетин бирине тартуулап, ушундай бирине неме кылган, бул абдан жакшы бир таланттуу апалар долбоору. Ушунчалык бизге керектүү долбоор деп эсептеймин. Бул долбоор менен биздин апалардын арасында ынтымак аябай бекем болду. Мына көл жергесине барып эс алдырып атасыңар. Көлгө ушу кыш келсе, ушу жазды көл деңсейбиз. Фестивальга барабыз. Фестивальга баргандан тиги нара кырчынга алып барып атасың. Тиги пароходторду көрбөгөн, кырчынды көрбөгөн апалар бар экен. Ошолордун баарын көрүп, анан эми кечкурун съемка бүткөндөн кийин кечкурун бир жашнакай бир маанай тартуулап, ушундай бир апалардын башын бириктирип, бир ушундай бир аябай жакшы эс алуулар тартуулайсыңар. Бул баардык баягы картайганда жакшы сөз, жакшы көңүл баягы эсте калат экен, ойдо калат экен. Ошол неме бизге мотивация бир жылга жетет, кийинки көлгө келгенче. Кыялданып бүтүп. Да, кыялданып бүткөнчө анан кайра келип калат. Анан ошондой эле бул таланттуу апалар жерлерге бизди алып барып атасыңар. Мисалы үчүн Ош жергесине алып барып атасыңар. Ош жергесине барабыз. Ош жергесине барсак, кадимкидей оштуктар бизди күтүшөт. Башка жерден келген апаларды кадимкидей күтүшүп, ушундай бир меймандостук бул, ушундай меймандостук, анан бирибизге болгон сый, анан мээрим экен да, бул апалардын ушундай бири-бирине болгон мээрими. Мына быйыл Кудай буйрса Таласка барабыз деп атабыз. Таластык апалар дагы бизди күтүп атышат. Улам звонок кылып коет, канча келесиңер, кандай келесиңер деп коет. Биз эле өзүбүзчө эле баягы жай болгончо эле кудуң болуп эле уже биздин группаларыбыз бар да. Уже даярдануу, уже толкундануу, уже баягы көңүлдөгү баягы эс алуу да, бири-бирибиздин сагынуу уже эмтиден эле пайда болуп атат. Бул таланттуу апалар долбоору бизге абдан жакшы мындай маанай тартуулап, биздин ушу Карыгандагы экинчи өмүрүбүздү улап атат деп айтсам жаңылышпаймын. Жакшы. Ана ардактуу телекөрүүчүлөр, арызы айткандай, мына ошол 7 каналдагы таланттуу апалар телепрограммасы бир жылда бир Ысык-Көл жергесинде 3 күндүк телефестиваль өткөрөт. Ал жерге область боюнча, республика боюнча, жалпы эле өлкөнүн мыкты таланттуу апалар
тандалып келип катышат. Анан ал жакта өзүңүз айткандай биринен биринин өткөн каада салты, биринен биринин өткөн кол өнөрчүлүгү, биринен биринин өткөн улуттук кийимдери, ырлары бардыгы чындыгында өзгөчөлөнүп турат. Ошол жерден апалардан үлгү ала турган көп нерселерди байкасак болот да. Аны биз Роза жакшы бүгүнкү маегибиз абдан жакшы болуп атат. Ошондуктан маектин ортосуна дагы бир чыгарма тартуулайлык, биздин көрүүчүлөргө күлдесте катары тартуулансын. Кабыл алыңыздар. Жаштык мени таштаба, көздөрүмдү жаштаба, сагыныч армандар менен көңүлүмдү жаштаба. Жаштык мени таштаба, көздөрүмдү таштаба, сагыныч армандар менен көңүлүмдү жаштаба. Кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Убакыт жылдар өтсө да, өтпөгүн сен жаштыгым, көңүлүм калат жаш болуп. Канча жылдар өтсө да, убакыт жылдар өтсө да, өтпөгүн сен жаштыгым, көңүлүм калат жаш болуп. Канча жылдар өтсө да, кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Кетпе кетпе жаштыгым, эминеңдей баштыгым, картайганда сагынсам, кайрылып кой жаштыгым. Мына ошентип бүгүн Роза Турдалиеванын эле чыгармачылык кечеси десек болот. Себеби ырларыңызды көрүп атабыз, клиптериңизди, өзүңүздүн ийгиликтериңиз, ошол эле убакта мынакей кайрымдуулук иштерди да жасап, ыйык Рамазан айында нарын жергесине, көл жергесине барып келдиңиз. Мунун баары сиздин тарых үчүн кылып аткан нерсеңиз. Мына ошол отурган биздин эфир дагы тарыхта кала турган эфир болот. Биздин 7 каналдын YouTube каналдарында, архивинде сактала турган ар бир басканыңыз сиздики тарых экен да карап отурсакчы. Себеби ошол эле жоокерлердин энелик комитетинде биздин жоокерлерге бир жакшы элес калтырып атасыздар. Апам жапкан нанды сагынам деген жакшы программа менен барып, алар кийин бир убактарда мүмкүн сизди теледен көрүп калса эстейт. Ушул апа бизге келип, ошондо сонун кылып туруп чай берди эле, каламазын алып келди эле, каттамасын алып келди эле, ошондо борсок абдан тойду элек депчи. Мунун баары сиз кылып аткан эмгектин баардыгы.
тарыхта кала турган иш. Анан бүгүн алтындай убактыңызды бөлүп, биздин студияга келип, жалпы апалар жөнүндө, жалпы топ жөнүндө, өзүңүз жөнүндө бир жакшы маек бердиңиз. Анан эми келиңиз, жалпы бизди көрүп жаткан апаларга, жалпы эле элибизге ыйык Рамазан айы, Орозо айы бир жакшы сөз болсун, анан кийин эфирибизди жыйынтыктайлык. Ооба. Рахмат, Бакыт, ушу бүгүнкү 7 каналга чакырып, ушундай менин ийгиликтеримди бардыгын ушу элге татуулап көрсөтүп атасың силерге. 7 каналга ушунчалык ыраазычылыгымды билдирем. Ошондой эле урматтуу кыргыз элим, бардыгыңыздардын ушу Орозо күнү менен, Орозо айы менен бардыгыңарды жалпы куттуктап кетемин. Ошолордун ичинде менин таланттуу апаларым, коллегаларым дегендей, байбичелерим, силерге узун өмүр каалаймын. Кудайым ушу берерин унутпасын, балдарыбыз деп, ушу элибиз, баладарыбыз деп бардыгыбыздын жүрөбүз. Ушу бардык жакшылыктарды элибизге татууласын, бала чакабызга татууласын. Эми заманыбыз жаман эмес, жакшы. Кудайым бурса, мына 30 жылдан бери эңсеп келген ушундай бир жакшы күндү, жакшы жылдарды, жакшы айларды биздин ажообуз тартуулап, белек кылып бизге ушундай кыргыз элине ушундай жакшы сонун жетишкендиктерди, ушундай сонун иштерди кылып атат. Ошо энелердин атынан, бардык ушу байбичелердин атынан, ушу биздин ажообуз Садыр Нуркожоевичке дагы ыраазычылык билгизип кетким келет. Ошондой эле көп тармакты тартипке келтирип, көп жылдан бери көз жашын айта албаган, эч ким дартын айта албаган биздин кээ бир адамдар болгон. Мына ушулордун бардыгын биздин Камчыбек Кыдыршаевич туура жолго баштап, ушу биздин кыргыз элине аябай жакшы тартип киргизип атат. Мен ушу энелердин атынан сиздерге чоң ыраазычылык билгизип, ошондой эле Рамазан, ушу Нооруз күнү менен куттуктап, ыраазычылык билгизип кетким келет. Рахмат, Роза эже, сизге да ийгилик каалайлык. Ар дайым ден соолукта болуңуз. Ошо апалар ар дайым эл алдында ырдап, өнөрүңүздөрдү тартуулап, кыргыздын када салтын, үрп адатын, элдик ырларын, салттуу музыкаларын жайылтып, эл ичинде аман болуңуздар. Ак сапылар тобуна жалпы ийгиликтерди каалайбыз. Учурда көрүп жатса дагы Ак сапылар тобу ар дайым бар болсун. Биздин республикадагы эң алдыңкы топтордун катарын толуктап келесиздер. Ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык. 7 каналга келип, жакшы чыгармаларды, жакшы ырларды жаратканда келип туруңуздар. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер 7 каналдагы таланттуу апалар телепрограммасын көрдүңүздөр. Бүгүн биздин студиянын кадырлуу мейманы апалар тобунун жетекчиси Роза Турдалиева апабыз болду. Топ жөнүндө, чыгармачылык жөнүндө кененирээк маектештик. Өзүңүздөр байкадыңыздар. Ал эми сиздер дагы мына ушул биздин берүүгө келүүнү кааласаңыздар, төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Ар дайым биздин эшик ачык. Сиздердин талантты, сиздердин өнөрдү жалпы республикага көрсөткөнгө ар дайым даярбыз. Ал эми бардыгыңыздарды дагы бир жолу кармаган ыйык Рамазан айында орозоңуздар кабыл болсун. Кийинки жекшемби амандашканча бар болуп, сак саламатта туруңуздар.